Бүгүн бизде конокто Мурас фондунун башкармалыгынын төрагасы, белгилүү тарыхчы, журналист Кыяз Молдокасымов агабыз. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Студиябыздан көргөнүзгө кубанычтабыз. Алгач 7 дуан менен амандашып алыңыз. Саламатсыздарбы, кутман таң. Бардыңыздарга Пекиндеги Кыргызстандын тарыхын изилдеп аткан тарыхчылардан ысык салам. Жакшы. Ага, мынакей кече жакында эле өлкө башчысы Садыр Жапаров менен биргеликте Кытайга барып келдиңиздер. Ал сапар кандай болду? Агай ошол боюнча кеңирээк маалымат бериңиз. Анан маекти дагы да улантабыз. Бул Кытайдагы 3 күндүк иш сапар өтө жемиштүү болду. Аны мына эксперттер дагы айтып атат. Ошол жактагы жолугушуу мезгилинде өзүбүз көрүп күбө дагы болдук. Ошол Кыргыз-Кытай мамилеси дагы бир баскычка жогорулады десек болот. Себеби бул Сиан өзгөчө шаарда жолугушуу болду. Сиан шаары байыркы Кытайлардын көп жылдар бою, кылымдар бою борбор болуп келген өзгөчө шаар. Мына ошол жерде кыргыз элчиликтери дагы ошол Сиан шаарына барып, ошол жерден Кытай императорлоруна жолуккан учурлары көп болгон. Бул Кытайдын жазма булактарына да кездешет. Мына ошол жерде эки өлкөнүн мамлекет башчылары Сиан декларациясына кол коюшту. Бул декларацияда Кыргыз-Кытай мамилелеринин бардык жагы камтылган. Экономикалык жагы болобу, коопсуздук жагы болобу, илим, билим, гуманитардык жагы болобу, маданият жагы болобу, иши кылып бардык тармагы камтылган. Өтө кеңири алкакты, мазмунду камтыган жакшы декларация болду. Мына ошого кол коюлду. Андан башка бүт Борбордук Азия мамлекет башчыларынын биргелешкен саммити болду. Биздин бизнесмендер барып, ал жерде бир топ бизнес форумда өздөрүнө ыңгайлуу мамилелер түзүп келишти. Кыскасы, бул Сианда дагы, андан Пекинде бул Кытай Эл Республикасынын премьери менен жолугушуубуз дагы өтө жемиштүү болду. Себеби конкреттүү түрдөгү ушул алдыдагы иш-чараларды кандай жүзөгө ашыруу маселелери ошо Пекинде дагы талкууланды. Ошондой эле ал жерде Кытай Эл Республикасынын төрагасынын партиялык орун басары Ван Кунин менен жолугушту. Ал жерде жолугушууга биз өзүбүз да катыштык. Бул дагы жакшы болду. Андан кийин Пекинден Шандун провинциясына барып, ал жерде Лягочен деген шаарда Бишкек шаарына келе турган 1000 автобустун кайсы заводдо чыгып атканы, кандай автобустар экендигин биз өз көзүбүз менен көрдүк. Буюрса мына Бишкек эгерде ошол Кытайдан келген газ менен жүрүүчү 1000 автобус менен камсыз болсо, абасы да тазарат, анан жана тыгындар да бир топ азаят. Ошон үчүн өтө бир камералары бар, жайында салкын, анан өтө ыңгайлуу автобустар экендигин биз өзүбүз көрдүк. Анан Шандун провинциясы өтө Кытайдагы эң мыкты өнүккөн алдыңкы провинциялардын бири. Бери дегенде эле 2,5 триллион доллар Кытай ВВПсын түзөт да. Көбүнчөсү ошо козгогон маселелер эмне болду агай? Эми бул мисалы үчүн конкреттүү бир кол коюуларга өзүм да күбө болдум. Мына Мавлян Амиракулов деп Кыргыз мамлекеттик Шумкар ишканасы ошол жерде өзүнүн кол коюусунда Кыргызстанда Шахман деген автоунааларды бул жактан чогултуп чыгарат турган завод куруу жагына мындай келишимне камтыды. Андан башка дагы бул аскердик коргонуу жагынан дрондорду чыгаруу жагы дагы бул келишимде камтылды. Иши кылып Кыргызстанга 45 миллион доллар жөнөкөй гранттык негизде жардам берүү жагы каралды. Бери дегенде эле эки өлкөнүн ортосундагы 1 миллиард доллардын тегерегинде келишимдер түзүлдү. Биз буга чейин көбүнчө бажы өткөрмөлөрүнөн автоунааларды өткөрүүдө бир топ маселелер болуп келсе, бул жерде бажы кызматынын жетекчиси менен
ал жердеги түзүлгөн келишимдер боюнча эми күнү түнү 6 базар күнгө карабай ошо өткөрмө бекеттерде автоунаалар тыгынсыз бизге келип турмакчы. Бул деген бажыдан канчалык автоунаалар көп өтсө, ошончолук Кыргызстанга бажы төлөмүнөн каражат көп түшөт деген түшүндүрөт да. Ушундай мамлекеттик масштабтагы мыкты иш-чараларды ушул мамлекет башчысы мамлекеттик иш сапарында ушундай бир ийгиликтер менен кайтты да. Ага биз өзгө болдук ошол жерде жанында болуп. Жакшы. Ага, сиз ушул Кыргыз-Кытай тарыхын изилдөөдө көптөгөн сапарларыңыз болуп келген буга чейин дагы. Бул жолку сапар менен мурда барып келген сапарлардын айырмачылыгы кандай болду ага сизге, сиз үчүн? Эми мен соңку сапарым 19-жылы болгон. 19-жылдан кийин эле жаңы жылдан баштап эле жана ковид апаты башталып калбадыбы. Ошондон бери биз аралыктан гана иштешип келгенбиз. Ошол мезгилге чейин кытайлык биздин тарыхчыларыбыз кыргыз тарыхы боюнча өтө алгылыктуу иштер жасашкан. Кытайдагы архивдик булактардан 10.000 беткеден ашуун жаңы архивдик документтерди таап беришкен. Бул эң байыркы мезгилден баштап 20-кылымга чейинки. Кытай тарыхчылары кыргыз тарыхы боюнча изилдеген өзүнчө чоң бир жыйнагын чыгарып беришкен. Биз ошондон бери жүзмө-жүз көрүшпөй, ушунчалык бири-бирибиз менен жакын сагынышыппыз. Пекинде президенттик иш сапар, бир күндүк, жарым күндүк иш сапар өтө тыгыз болгонуна карабай, түнкү саат 10-дон 12-ге чейин биз тарыхчылар менен жолугуштук. Ошого убакыт табылды да. Анан албетте алар ошо 3 жылдын аралыгында бекер жатпаптыр. Өздөрүнүн кыргыз тарыхына байланыштуу изилдөөлөрүн дагы эле улантып аткандыгын мен ошол сүйлөшүүлөрдөн улам көрдүм да. Себеби ошол жерде мына Кытай тарых изилдөө институтунун директору профессор Бу Сянчун өзү баш болуп тарыхчыларын бүт ээрчитип келген экен. Формалсыз түрдө жолугушууда ар бир тарыхчы өзүнүн жасап жаткан иштерин айтып берди. Бул өтө кызыктуу болду. Мисалы үчүн ошол жерде мына Сумхэ деген Кытайдын бир мыкты жаш тарыхчысы Манас эпосу боюнча тема алгандагы Манас эпосундагы каармандар, окуялар Кытай архивдеринен кездешеби, таба аламбы деп туруп ошонун үстүндө иштеген. Азыр эми ушул Кытайдагы Манас эпосунда айтылган жер аталыштары бүгүнкү күндө дагы бар экендигин ошонун тегерегинде изилдөөлөрүн жүргүзүп атыптыр. Ошондой эле бул жерде Менфей деген дагы бир биздин ошол Кытайдагы мыкты бир тарыхчылардын бирөөсү, кызыбыз өзү мына Барсбектин заманындагы жазма булактардан кыргыз тарыхына байланыштуу кызыктуу бир маалыматтарды таап, өзүнүн 4 макаласын жарыялаптыр. Өзүнүн 3 шакиртин кыргыз тарыхы боюнча изилдөөгө багыттаптыр. Ошондой эле бул жерде профессор Ченгеле бул монгол тилиндеги, ошол доордогу монгол доорундагы көчмөн элдер, анын ичиндеги кыргыздарга тиешелүү архивдик документтер Кытайда өтө арбын экендигин айтып, ошол багытта өзүнүн 2 макаласын жарыялаганын билдирди. Ченжу деген дагы бир тарыхчыбыз ал жерде ошол Цин доорундагы, Манжу доорундагы кыргыздардын тарыхына байланыштуу өзүнүн докторлук, мындайча айтканда кандидаттык диссертациясын жазып, монографиясын даярдап коюптур. Бул дагы өтө кызыктуу. Ал эми албетте ал жердеги негизги биздин изилдеген ушул биздин Кытай тарыхчылары менен мамилени түзүүгө өтө зор роль ойногон профессор Жаркын Турсун деген биздин кызыл суулук кыргыз кызыбыз. Ал өзү хан Тан доорундагы ошо кыргыздарга тиешелүү бир топ маалыматтарды өзүнүн илимий макалаларында дагы кеңейтип жазып атыптыр. Ушундай бир профессор Ли Цинзу деген ал дагы мурдатан эле кыргыз тарыхын хан Тан доору боюнча изилдеп келген бул тарыхчыбыз өзүнүн андан аркы изилдөөлөрүн тереңдетип атыптыр. Кыскасы, Кытайдагы биздин кесиптештерибиз, Кытай тарых изилдөө институтунун ошол байыркы Кытай тарыхын изилдеген
тарыхчылардын дээрлик бардыгы кыргыз тарыхы боюнча өзүнүн изилдөөлөрүн жүргүзүп атыптыр. Анан жаштарды өздөрүнө кошуп, алар дагы кыргыз тарыхын изилдөөгө тема берип үйрөтүп атыптыр. Мына ушуну көрүп алып өтө сүйүндүм. Себеби мына биз 2019 январда келишим түздүк элек. Мына келишим 5 жылга түзүлгөн. Мына ошол келишимдин ар бир пунктун Кытай тарыхчылары так аткарып атыптыр. Ал эми албетте бизде ушул 4 жыл аралыгында бир топ Кытайдагы тарых изилдөөнү андан ары жүзөгө ашырууда бир топ маселелер болду. Ал жактан табылган архивдик булактарды которууга каражат 4 жыл бою бөлүнбөй, мына Садыр Нуркожоевич ушул жылдын башында аны ишти баштоого 10 миллион сом бөлүп берди. Бул эми ишти башталышына гана жетет. Ал эми анын Кытайдан табылган 10 000 беттен ашык архивдик документтердин баарын которуп, аны биз өзүбүзгө сатып алууга бул кымындай эле бир каражат. Ошон үчүн теле көрүүчүлөргө ушуну мен улам айтам. Мисалы үчүн казактар өздөрүнүн тарыхын тереңдетип издөө үчүн Кытай архивдик булактарынан барып изилдеп, алардан архивдик булактарды сатып алууга бери дегенде эле бир 4-5 миллион доллар коротту. Ал эми биз мына 4 жылдын ичинде 10 миллион сом бөлдүртүп алып, ошого азыр аябай кубанып атабыз. Себеби бул дагы болсо иштин башталышы үчүн жакшы. Такыр акча бөлүнбөй келген. Кантип изилдеп келгенсиз ага? Эми бул адамдык мамиледен дагы экен. Биз Кытай тарыхчылары менен негедир өтө жакын ушундай бир мамиледе болуп алдык. Алар Кыргызстанга келгенде биз Кыргызстанды кыдыртып, анан бул жерде дагы көчмөндөр оюнуна чакырып, көчмөндөр оюнун көрүп, ушунчалык кубанып, биз ал жака барганда ушунчалык жакшы мындай бир мамиледе болуп, ошондон улам болду. Анан биз түзүлгөн келишим ортодогу Мурас фонду менен Кыргыз тарых биздин тарыхчылардын ортосундагы алардын Кытай тарыхчылар институтунун директору Пу Сянчун менен түзүлгөн келишимден уламбы булар бизге өзгөчө бир жакшы мамиле жасады да. Бир тыйын коротпой ушулга чейин мына 10 000 беттен ашуун архивдик документтерди таап берүүнүн өзү эле бизде миллион бери дегенде миллион долларды сарп кылат болчу. Мына алардын баардыгы кыргыз элине мына илим жагынан инвестиция алган эмес. Бизге мына ар бир Кытай тарыхчыларынын изилдеп берип аткан ушул жаңы маалыматты камтылган макалалары бул өтө баа жеткис ушундай бир көрүнүш да. Бул уланып атат. Анан буюрса алда дагы бир топ чоң иштер бар. Азыр мына 19-жылы алар которуп берген ошол кыргыз тарыхына арналган жыйнак чыккан жатат. Бул жыйнакты алар өздөрүнүн каражатына которуп атат. Ошол жыйнакты которгонго дагы биз каражат бөлө албай койдук мамлекетибиз. Демек, бул жерде биз тараптан бир топ мындай бир аз өзүбүздүн милдеттенмелерди аткара алган жокпуз, бирок Кытай тарыхчылары бизге өтө чоң бир олуттуу иштерди аткарып беришти да. Келишим дагы да болсо улануусу мүмкүнбү? Келишим мына мөөнөтү бүтүп атканына байланыштуу ошол институттун директору менен ошон үчүн биз жолуктук. Профессор бу ачык эле айтты. Биздин алдыда жасай турган иштерибиз көп. Мына биз жыйнакты которуп атканда атайын котормочулар тобу түзүлгөн. Кытайдан Пекинден бир 2 кыргыз тилин эски Кытай тилин билген адис Кызыл Суудан бир 2-3 эски Кытай тилин билген, кыргыз тилин билген адис, Кыргызстандан 2 эски Кытай тилин билген адис катышып, ошондо баш аягы бир 10го жакын адам ушу котормо тобуна тартылган. Эми ошол топ мына архивдик булактарды которо баштайт. Демек, азырынча табылган 10 000 беттик архивдик документтер болсо, аны которо келгенде ал балким 15 000 болор. Ар бирин 500дөн болгондо эле бизде бери дегенде мына 20 томго жакын келечекте архивдик документтерге негизделген жыйнак чыгарабыз, томдорду чыгарабыз.
казактар 10 томдон 30 томго чейин чыгарабыз деп аракет кылган. Биздики деле мына ошого жетип калат. Себеби Кытайдын архивтеринен эң байыркы мына 3000 жыл деп профессор Ю Тайшан бизге 19-жылы далилдеп бербедиби? Мурда биз 2200 жыл деп келсек, эми 3000 жыл болуп калды. Ошо 3000 жылдык тарыхыбызды камтылган архивдик документтер бери дегенде эле бир 2-3 жылдын 3 жыл болобу которулуп калса, аны биз бул жактан китеп кылып, жыйнак кылып, улам чыгарсак, бери дегенде бир 10-15 томдук чоң көлөмдүү эмгектер жаратабыз. Бул да өтө кызыктуу. Андан башка бул жерде мына кыргыздар сыймыктанган, дайыма урмат сый менен караган, кыргыздарды эң алгачкы жолу өзүнүн тарыхында жазган тарыхында Кытайдын атактуу тарыхчысы Сымя Сан. Бул жакта биргелешкен илимий институту же борборду түзөлү деп да макулдашып атабыз. Себеби Сымя Сан биздин заманга чейинки 201-жылы эле кыргыздар менен кытайлардын ортосунда мамилени жазып, Кытай тарыхчылардан эң алгачкы жолу өзүнүн эмгегинде кыргыздар жөнүндө маалыматты жазган. Биз ошого негизденип кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн 2200 жылдыгын белгилегенбиз. Ал эми профессор Ю Тайшандын изилдөөсүнө карасак, кыргыздар 3000 жыл мурда эле бакубат жашап, аргымак аттарды багып, жоокерлери өтө күчтүү болгондугун, керек болсо дыйканчылык менен дагы ушундай кесиптенгендигин, алектенгендигин өзүнүн эмгегинде жазган. Демек, ортодо эми буюрса дагы 10 000 беттен ашуун архивдик документтер которулса, биздин тарыхта дагы чоң бир ачылыштар, жаңылыктар болушу мүмкүн. Сиз баягы тарыхчы катары дал ушу Кытайдан башка дагы кайсы өлкөдөн дал ушул кыргыздар жөнүндө архивдер чыгышы мүмкүн? Кайсы мамлекеттерде? Эми кыргыз эң байыркы калп болгондуктан буну мен айтып аткан жокмун. Өз мезгилинде 19-жылында мына Радлов да жазганда, Борбордук Азиядагы эң байыркы калп кыргыздар. Бул бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн аталышын сактап келген жалгыз эл деп атат. Академик Бартолт айтып атат, Борбордук Азиядагы эң байыркы керек болсо өз мезгилинде империя курган калп бул кыргыздар дейт. Демек, ошол мезгилде кыргыздар өтө тарыхы бай болуп, эң байыркы мезгилден баштап күчтүү, нарктуу эл болгондуктан бул дүйнөнүн 4 бурчунда кыргыздар тууралуу маалыматтар кеткен. Ошон үчүн бүгүнкү күндө биз араб өлкөлөрүндөгү, Иран, Түркия, башка чет мамлекеттердеги көп архивдик документтерди да изилдешибиз керек. Ошол эле учурда биз мына кечээ жакындагы эле биздин өзүбүздүн тарыхыбыз Өзбекстандын, Казакстандын, Россиянын архивтеринде турат. Биз ошондо толук кандуу изилдей албайбыз. Себеби бүгүнкү күндө тарыхчыларга, архивтерге барып, ошол өздөрүнүн изилдөөсүн жүргүзгөнгө мамлекет тарабынан каражат бөлүнбөй келет. Мына Алматанын архивтеринде эле 50 000ге жакын кыргыздарга тиешелүү документтер сакталып турат. Өзбекстанда бир 100 000ге жакын архивдик документтер сакталып турат. Россияда дагы бери дегенде эле бир 50 000ден тегерегинде архивдик документтер бар. Түркиянын өзүндө эле бир нече миң, балким 10 000 архивдик документтер бардыр. Иранда бар. Булардын бардыгына биздин колубуз албетте жете элек. Булардын бардыгы чоң бир каражатты талап кылат. Ал эми тарых бул өгөй баладай, ага эч нерсе энчиленбей мамлекет тарабынан. Эми мамлекеттин каражаты энчиленип ар бир тармакка бөлүнүп туруш керек да. Энчиленбей, бөлүнбөй келгендиктен тарых тармагы изилденбей келди. Археологиялык изилдөөлөргө да каражат бөлүнбөй келди. Булардын бардыгы келип эң Борбордук Азиядагы эң байыркы эл деген кыргыз тарыхын изилдөөгө мындай бир топ мүчүлүштөргө же бир топ кедергисин тийгизди. Бүгүнкү күндө мына археологиялык изилдөөлөргө каражат бөлүнбөгөндөн улам бизде каракчы
ууру археологдор пайда болду. Каракчы ууру дегенибиз жанакындай жердин катмарынан темирлердин кайсы жерде жатканын мындайынан карап, ошол аппарат менен ошол жерди уурулук жол менен казып, ошол табылган буюмдардын баардыгын уурулук жол менен чет өлкөлөргө чыгарып, ошол жактан аукцион менен, жөнөкөй жолдор менен бир топ чоң акчаларга саткан учурларды биз көрүп атабыз. Бунун баардыгы биздин жанакы археологдорго каражаттын бөлүнбөгөндүгүнөн, анан ошолорго бир өтө чоң бир маани берилбегендиктен биздин тарыхыбыз четтен уурдалып атат. Четтен жок болуп атат. Мына ушундай бир маселе бар да. Буюрса эми мына мамлекет көңүл бурууну баштады. Аз да болсо каражатты бөлдү. Мына археологиялык казууларга дагы атайын бир улуттук бир чоң программа түзүлүп, аны да колдойбуз деп мамлекет колдоого алабыз деп жатышат. Буюрса ушундай бир жардам бериле алса, муз ээрип, көч акырындап жылат. Сонун агай, негизи эле жакшылыктан үмүт үзбөйлү, буюрса дагы да болсо жакшы жаңылыктарыңыз менен келип, биз студиябызда бөлүшүп туруңуз. Сизге чоң рахмат агай. Негизи эле убакыт ушунчалык бат учканын өзүбүз дагы байкабай калыптырбыз. Ыраазычылык билдиребиз. Сиз үчүн эшигибиз ар дайым ачык. Эң башкысы ден соолукту алыңыз.